Саламатсыздар, урматтуу ат көрмөндөрү. Аргымак көрсөтүүсү кайрадан өз ишин улантат. Бүгүн биз номер 1-чи сарайындагы Акдано Шалун Эркетай аттуу күлүктөрү менен таанышууга келдик. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Шамшыбайке? Саламатсызбы. Сиздериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Алгач эле өзүңүз тууралуу айта кетсеңиз, канча жашыңыздан бери саяпкерлик кесипти аркалап келесиз? Мен 4 жашымдан баштап ат минип баштагам. 7-8 жашымдан баштап чаап баштадым атты. Таластан болом өзүм. Атка эметкеним чоң атам жылкыч болгон, согуштун ардагери болгон. Ошо чоң атам жанында жүрүп чоңойгом. Ошондуктан атка жакын болуп калгам. Анан өзүм саяпкерликке 2008'ден бери ат чаап жүрүп жакей болуп, анан 2008'ден бери саяпкер болуп баштадым. Кичинекей кезиңизде чабандес кесибин аркалагансыз? Чабандес болуп жүрдүм. Андан кийин машыктыруучу саяпкер. Анан машыктыруучу болуп, тренер болуп баштадым. Бул атыңыз жөнүндө айта кетсеңиз? Бул аттын аты Шалун. Өзү Россияда туулган, Казакстанга келген. Казакстандан байга бар, ошодон алгам. Өзү 4 жаш быйыл. 3 жашында, 2 жашында алдым кышында. 3 жашында былтыр чаптым, бир жолу Казакстанга алып барып чаптым. 23 километрде экинчи болду. 68 ат катышты. Анан кийин бияка келип Таластан чаптым. Таластан да 2 болду. Быйыл 4 жаш эми быйыл буюрса. Эми бүтүп оору бүтүп эметсе байга болсо кошолу деп турабыз. Ат аябай кызыктуу ат экен. Атын өзүңүз койдуңуз беле, эмнеге түшүндүңүз? Ат паспорттогу аты ошо мойдон эле Шалун кылып койгом. Ошо которгон жокмун. Айта кетпедиңизби жогорудачы, бул атты Россиядан алып келгенбиз депчи. Анан бул Кыргызстандын климатына көнүшү кандай болду? Эми ошо көндүрөйүн деп бир жыл күттүм, бир 8 айдай күттүм, алып келип бактым. Анан былтыр ошо 2 эле жолу чаптым, ошон болду. Көндүрүп алайын деп. Эми быйыл буюрса чабабыз деп турабыз. Күзгө. Бул атыңыздын өзгөчөлүктөрүн айта кетсеңиз башка ат. Өзгөчө ат бул жоош, аябай. Бүт баарын түшүнөт, бош коюп койсоң да эми турат койгон жериңе. Аябай жакшы да, жоош ат. Теппейт, аны муну кылбайт. Жоош аттардан караганда тескерисинче өжөр аттардан чыгат деп айтышат да. Өжөрлүгү бар аябай. Байкеден да жакшы концовканы жакшы берет акырында. Бул жерде жоош тиги стадиондо өжөрлүгү бар да. Жакшы жүрөт байкеден. Шалунду мен минем. Шалундун мындай работада жүргөн мүнөзү жоош аябай. Байкеде жүргөндө башкача. Ошо байкеде жүргөндө мындай өзү кичине жүрөктүү болуп эметет. Эртең менен таңкы бир 4:30-5 да турабыз күн салкында. Күн чыга электе чыгып иштетип алабыз работасын берип. Кайра бир 8:00-терде чөйүн салып, 10-11 чейин турат чөп-чөп. Анан кийин сугарып жем беребиз. Ошол. Ошол менен алма, сабиз, ушундай эмелер витаминдерди жейт. Ошол шалымдын өзгөчөлүгү беркилерге караганда аптити кичине күчтүүрөөк. Эчтеке калтырбай жей берет, дагы сурап турат, дагы деп. Кандай жетишкендиктерге жетишти? Казакстандан эме ут, акчалай байга уттук, бияктан да акчалай уттук. Буюрса эми быйыл жакшы чоң-чоң үмүттөрүбүз бар. Мындан келечекте. Бул аттын породасы боюнча айта кетсеңиз, ата тегин. Ата теги мунун аты Перегрин Фелкен деген айгыр экен. Атасы Перегрин Фелкен Изавинс Селдер Уэлс дегенге барат. Энеси Шантини деген бел албойго барат. Линиясы аябай жакшы. Расхождениясы баары чуркап утуп жүргөн линиясы. Ошого карап алгам. Бул атты алып атканда тукумуна карабасыңарбы? Линия карап аласың, экстрерине карайсың. Ошого карап ушуну тандап алып келгем. Мисалы бул аттан күлүп чыгарын кантип билесиңер алып жатканда? Линиясын карайсың. Кандай өзгөчөлүктөрү болот мисалы? Дене түзүлүшүнөн? Ошо дене түзүлүшү
айырмасы болот башкаттарга караганда. Ошолорун карап аласын. Ар бир атты ар кандай болот. Гүлүктүкү, ну, эмелери кенен болот, холка бийик болот, ну. Көрдүңөрбү? Сериси узун болот алдан. Эмеси жамбашы. Буттары сухой болуш керек. Чыдаш көпкө чапканда, узакка чапканда чыдаш үчүн. Ошо. Булатыңыз учурда ким минип жүрөт азыр? Чалан эсе ким? Нурдин минип жүрөт. Кийинки гүлүк боюнча айта кетсем, мунун аты Актано. Казакстандан алып келген былтыр 2019 октябрда. Атасы Гатунок, энеси Вамба. Атасы Темирханов деген Казакстанда белгилүү айгыр бар. Ошонун балдарына кетет, Изавис Селдербеск кетет буда. Эне жагы Вамба, Манкантурга барат экен. Былтыр ошо 4 жолу чабылды Казакстанда. 2 жолу 1, 1 жолу 3, 1 жолу 5-чи болуп калды. Аны ошол жерден алып келген. Өзү быйыл кунан биз эметелекпиз, кош элекпиз, кошобуз деп дайындап турабыз. Буюрса. Негизи ат чабышка канча жашынан баштап чаба баштайт? Тайында, былтыр тайында 1 жашында чабылды. Азыр 2 жаш. Канча жыл машыгышат мисалы ат чабышка даярданыш үчүн? Ар кандай, 3 ай, 4 ай, 6 ай ушундай машыгуулар болот. Өзү аябай духу күчтүү, жүрөктүү ат. Аябай жоошат өзү. Актанонуку болсо мындай жетелеп, мындай эметкенге жоош, күрүк алып чыксаң ичине нары бери ала качат. Ойноп чыкчу. Ал дагы мындай аптеси жакшы. Ошол эле кичине эркек. Актанонун жетишкендиктери ошо былтыр Казакстанда 5 жолу чабылды. Ошол байгеге чыккан аныкы да ошондой өжөрлөнүп турат аттарды көргөндө намыстанып. Мисалы ат чабыштарда күлүк аттарга атайын үрпү кийгизилет экен да. Үрпү. Оң жак, сол жакты карабаш үчүнчү. Ошондой кийгизесиздерби? Көрсүнөбү? Андай жана эме аттарга кийгизебиз, кайрылып жана закитке берип кетет го, ошондой аттарга, а булар андай жок. Жок эле чыгышат. Андай жок эле. Жанагындай чаап баратканда кайрылып кетет го, ошондойлорго кийгизилет андайлар. Жеңишке жеткен аттарды сурай башташат да? Сурагандар болот абы? Болду сурагандар. Анан өзүбүзгө чабабыз деп алгандан кийин саткан жокпуз. Канча сомго сатып алдыңыз эле? Өзүм 4000 долларга алгам. Ошо эми буюрса иштетип атабыз ошо. Канча акчага сурашты? 8'ге geldi. Бул аттардын тамактануусу кандай болот? Жүргүндүк режими? Эртең менен саат 5'те туруп минип баштайбыз. 8'те бүтөт жумуштар. Анан кийин 8'ден кийин чөбүн беребиз. Түштө 11:30'да суун беребиз, 12'лерде жем беребиз. Кошумча витаминдерди бересиздерби? Кошумча витаминдер бар, ошолорду беребиз. Кандай витаминдер? Ар кандай жана калфостоник, костный мука. Ошондойлорду беребиз. Бул күлүктөр баягы биздин жөө күлүктөр деп эле атайын диетага отурушабы же кандай? Жок, диета. Диеталуу эмелер болот, жанагындай жакындаганда сулуу деп коебуз. Арпа менен иштетебиз, анан жакындаганда сулууга отургузабыз, сулуу беребиз. Ошо ошо менен. А мындай диета кылган болбойт, күчү кетип калат. Ошо. Бул күлүктөрүңүз ушул жерде эле багылат да, же жайындасы башка бир? Ушул жерде эле турат. Жактарга жайылышы ушул жерде болот. Жыл сайын эле? Жыл сайын. 4 мезгил бою ушул жерде эле? Ушул жерде эле. Тоого алып барып иштетип турабыз өзүбүз. Кээ бирде минип барабыз, кээ бирде жүктөп барабыз машинага. Барып иштетип келебиз жумасына бир жолу. Жумасына бир жолу тоого чыгып? Тоого чыгарып турабыз. Машыгып өткөрүп турабыз. Бул атыңыздын ооруп калганда кантип байкайсыз?
көзүнөн байкайбыз бул аттар деген айта албай сүйлөйт көзүнөн байкаш керек аттын настроениясы жок болуп атса карайбыз эмне болуп атат ошодон билебиз. Кандай медициналык чараларды көрсөтөсүздөр? Атайын ветеринар барбы же өзүңөр эле дарылап коесуңар? Өзүбүз билбесек ветеринарлар чакырабыз, билгенди кыла беребиз, колдун саябыз, капелинса коебуз, капайт этебиз. Ошо. Атыңыздын такалары боюнча айта кетсеңиз. Такалары боюнча айта кетсем, бир 20 күндө бир которуп турабыз такаларын. 20 күндө бирби? Кээ бирөө бир айга барат. Ошо азыр темир така эле уруп атабыз жана колго чабылган. Кыйын болбосо көрсөтө кетсеңиз такасын. Мындай такаларды эле уруп турабыз. Темир такаларды. Мун туяк өсүп кетти азыр которобуз. Бир эки күндө которобуз деп турук. Атайын тазалап турасыздарбы? Ооба, атайын чистка кылып турабыз тазалап. Такалагыч бар. Ошо байкеген такалып турат постоянно. Аттарыңызды жуунуп турасыздарбы күндө же кандай? Жуун, кээ бирде жуунтабыз жылуу суу эме кылып алып. Атайын жылуу суу менен жуунуш керек, э? Суук тийип калбашы. А булардын азыр порядкада турган аттар бат кабыл алып, терилер жука болот, бат ооруп калат. Ошого жылуу суу менен жуунуп турабыз. Кээде да постоянно жуунтуп бербейбиз. Келечекте бул атыңыздан кандай жеңиштерди күтөсүз? Келечекте буюрса аябай чоң үмүтүм бар буда. Буюрса быйыл бир эки байге кошо болуп эмне жылкы аламанга чыгарам. 3 жаш 4 жашында анан аламанга кошом деген үмүтүм бар. Буюрса. Жогоруда актаануу менен шалын жөнүндө айта кетсеңиз, эмки кезек Эркетай да? Эркетай. Аты Эркетайдын аты. Атасы болсо Жаңгер деген айгыр. Жаңгер белен ускорот, энеси Тайсита. Тайсита Сагаситиге барат. Өзү 2 жаш. Былтыр тайында 3 жолу чабылган. Экинчи, үчүнчү болгон. Эми быйыл 2 жаш. Эми чабабыз деп турабыз буюрса. Кайсыдан сатып алдыңыз эле? Казакстандан сатып алган бир Байтөлөнов Калым деген байке бар аякта. Ошо байке менен алгам. Эмнесин жактырып сатып алдыңыз эле? Бул ошо барганда мен 2 жолу барганда тең эмеге чабышка катышкан, чабылып ошол жактан көрүп анан алгам. Канча сомго сатып алдыңыз? 4000 келген буда. 4000 долларга. Ошо эми быйыл эми азыр дайындап атабыз, дайындыкта. Эми эмнеге даярдап атасыздар? Август, сентябрларда болсо чабыш. Ошо ат чабыш болобу сентябрда? Ошо болот деген үмүтүбүз бар, ошо болсо кошобуз. Бул атыңыздын мүнөзү жөнүндө айтып кетсеңиз. Бул ат өзү эрке аябай. Ойнок, ошон үчүн атына заты сай, э? Атына заты сай да, Эркетай да ошон үчүн коюп койгом. Эркелеп турат постоянно барсаң. Барганда эле союз сурайт, союз бересиң. Бул аттардын эң күчүсүбү же кандай? Эң күчүсү деле эмес, ошо аябай жакын да адамга эркелейт барсаң. Ошон үчүн Эркетай деп койгом атын. Кандай жетишкендиктерге жетишти азырынча? Азырынча эми былтыр ошо тайында ошондой болду, экинчи, үчүнчү болду. Быйыл эми чабыла элек. Буюрса дайындалып атат. Бул аттарыңыз баягы машыгуу учурунда бири бирине болгон атаандаштыкты байкайсызбы? Ооба. Бул өжөр аябай, өзү эрке болгону менен аттар менен жанашса сразу алдыга чыкканга шашат. Кадимкидей өзү үстөмдүгүн көрсөтөт. Алдыга чыгат. А мындай келгенде эрке. Эркетай болсо эркелейт кишини. Ойнойт, мындай деле тиштегиле ойной берет адам менен.
жетелесең, күрүк алып чыксаң деле ойнойт деген аттар менен жарышып кетет. Ошол тигилерден өскөчөрөк да кичине мындай ойноп, кичине көңүл ачат үстүнө отурсаң, ойдогудай жүрөт. Ошол ал эле жетишкендиктери жакшы буюрса. Быйыл да чабабыз деп ойлоп атабыз, кудай буюрса жетишкендикке жетебиз го дейм, кудай буюрса. Былтыр ошо барганда өзүм аябай жагып жүрчү. Өзүмө барганда эле ушуну карай берчим, бу жактырып. Анан барганда кирип келип атты байкеге, экинчи болду, үчүнчү болду. Анан кызыгып жүрүп, анан байкеге айтып бериңиз деп анан ошодон сатып алгам. Чуркап утуп аткан жеринен. Буюрса эми үмүтүбүз чоң. Дайын деп атабыз. Үмүтүңүздү актабай калган аттарыңыз болду беле? Болот, кээде. Эми баардык ат чаба бербейт. Жана линия деп коюп атпайсызбы? Ошо линия жана ата тегин карап алабыз да. Анан ошонун баардык ат чаба бербейт экен. Кээ бир ат чуркайт, кээ бир ат чуркабайт, кээ бир ат буттан кетип калат. Анан ошо болот кээде. Күнөөнү кимден издейсиз алгач эле? Күнөөнү эми аттан эме төрбөш керек, даярдагандан да болот. Ат багуудагы сырларыңыз жөнүндө айтып берсеңиз. Ат багууда сырлар атты аябай назик болот ат өзү. Жакшылап караш керек, убагында жем бериш керек, чөбүн бериш керек, алдын тазалаш керек, аттын өзүн таза кармаш керек. Ооруп атса буттарын караш керек, ооруп атса сразу чувствовать этиш керек, эмне болуп атат. Керектүү эмелерин эмете даарылай коюш керек. Саат-саат менен экен. Саат-саат менен, режим менен. Ар бир аттын ар кандай характери болот. Ошолоруна жараша мамиле кыласың. Буларды да уруп, чаба берсең, булар да жактырбайт. Терс эмелери болот булардын. Тээп салышы мүмкүн кээ бир аттар. Ошо эртең менен болсо салкында эрте чыгып машыктырабыз. Салкында күн ысыганча уже бүтүп калат тренировкалар. Кечинде бастырабыз, шагой болот кечинде. Көз тийи дегенге ишенесизби? Ырым жырымдарды колдоносузбу? Негизи эле ошо ат чабышка чыгарды. Андай эме нерселерди деле эме кылбайм эми мындай кээ бир аттарга жана кызыл эмелерди байлап коебуз. Таап коебуз жиптерди. Ошо кээ бир атка көз тиет. Атта ат багуу мен үчүн хобби, мындай кызыгам мен атка кичинекей менде. Аттан алыстасам эле кайра эле атка баргым келип бир аз алыстап жүрдүм 1-2-3 жыл болбой эле кайра келдим атка. Ошо аттан байлык жыйнайын, минтейин деп эме кылбайм. Ат баккым келет да хобби мен үчүн. Казакстанга көп, өзүм Казакстанга көп чабам. Ошака барып чапкым келет. Казакстан, Кыргызстан желегин желбиретип келсек деген ой менен. Кайсы өлкөлөргө барып келдиңиздер ошо атам? Мен ошо Казакстанга эле чыгып атам. Ошо жака эле чабам. Кыргызстанга чабам. Буюрса. Ушу атыңыз аркылуу таанила алдым деп ойлойсузбу элге? Буюрса эми ат аркылуу казак кыргызга бир аз таанымал болдум. Негизи сиздин аттарыңызды эр токум менен чапкан ыңгайлуубу же эрсиз эле? Мындай эмеден тренировкада эр менен иштетебиз. Мындай чабылганда жайдак эр токум жок, жайдак чабабыз. Атка да жеңил болот, балага да эме оң болот, удобный болот да. Жеңил балдарды отургузабыз ат эметкенде, жакейлерди. Чабандестер жеңил. Анан ат менен бала келишип, ат табында келсе ат чуркайт.
Кайрада көрсөтүлгөн 3 аргымактын ичинен мага өзгөчө ушул мен минип турган Акдано аттуу гүлгүбүз абдан жактым. Буга чейин көптөгөн жеңиштерге жетишкен экен. Мындан ары дагы көптөгөн ийгиликтерди багынтат деген ишеничибиз чоң. Сиздер менен мен Нуриза Маматчума кызы болдум. Кийинки көрсөтүүлөргө чейин сак саламатта туруңуздар.